Ağalarım, ağalarım uşul yerlerden çın ıhlas menen gözden jaş çıkarıp dua kılalı bizdin dağı uruk tukumuzdan, urpaktarıbızdan tirüü Kurandar. Allah'ın sıyına tatıktuu bolgon ошол Куран ээлери чыксын да. Бул чоң бакыт да тене үчүнчү. Дуа кылалы буюрсанан ушул жерлерден бир мээнет кылып Куран сатып алып, эгер де мисалы 2 Куран сатып алсак, бирөөсү өзүбүздүн небере чеберебизге, бирөөсүн сатып алып Пайгамбар Расулуллах мечитине вакыф, вакыф деген түбөлүк пайдалана тургандай белек кылсак болот. Дүйнө жүзүндө мусулмандар келип окуйт да, мына байлыкты, жакшылыкты ушундай жолдо сарптаганды үйрөнүш керек буюрса. Э, апалар жакшыбы бардыгы? Деги небере чеберелерден Куран жаттаган адамдар чыксын деп дуа кылыңыздар. Анан аталарга айттык, мүмкүн болсо бир Куран сатып алып, неберелерге атайын назыр ниет кылып алып баралы. Мына неберем ушул Куранды жатта, эртең кыяматта тажы кийгиз деп. Анан бир Куран сатып алып, өзүбүз мээнет кылып, Пайгамбарыбыз алсына мечитине алып барып, вакыф, вакыф дегени дүйнөдөн келген сизге бизге окшогон ажы умрачылар пайдаланып окуй турган кылып бекер таштап коёлу, булар кабылдайт. Э? Ооба, мындай эле оозек айтам, антенна менен эле. Ошол Куран сатып алып, Пайгамбарыбыз алсалам мечитине таштап коёлу, вакыф болуп пайдалансын. Ана ниет кылалы, Куран үйрөнүп кетүүн апа. Моо иштебей атат, мен оозек эле сүйлөп атам. Анан ошол дүйнө жүзүндө тынчтык болсун. Палестинада мусулмандар корголбосун. Кыргызстаныбыз өнүгүп өссүн. Кудайым буюрса бизди такыва мусулмандардан кылсын Алла Таалам. Береке берсин, жакшылыгын берсин. Дуа кылалы иншааллах. Баракаллаху фик ахи. Баракаллаху фик. Кудайым буюрса ошол биздин ата апаларыбыз бул жерде улгайганына карабай, ушул жерге келип атайын Куран түшкөн жерде. Куран түшкөн жерде Мадина аят 10 жыл бою. Анан ушул ошонун ичинде Куран чыккан жерге келип, Куран сатып алып, атайын мээнет кылып неберелерибизге белек кылалы деп атат да. Анан ушул ата апаларыбыздан биз суранып атабыз. Эң чоң белек Куран болсун, илими китеп болсун. Анан замзам менен курма болсун депчи, базарла убакыт өткөрбөйүн деп. Ошол Бактияр бейим. Аллах Таала эки дүйнө берекесин берсин.